Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздер «Ак ниет» каналындасыздар. Бүгүн 10-июнь 2021-жыл. Жалал Абадта жайгашкан муниципалдык унаа базарынан алгачкы чыгарылыш. Азыр мына алдыбыздагы Hyundai Porter үлгүсүндөгү унааларды көрсөтөлү. Грузовой машина, жеңил грузовой. Азыркы учурда ыраса иш бере турган машиналар. Кожаное сиденье, Hyundai Porter, 2001-жыл. 774 97 08 04 номерине чалсаңыздар болот. Hyundai Porter 2. Ассаламу алейкум. 2004, 25, расход 7, 8. 558 92 27 22 номерине чалсаңыздар болот. Канча деп атасыз? 720, 620. Жаңы эле келгенби? Свежий перегон деп коебу? 19. Hyundai Porter 2. Ошол номерлерге, жогорку номерлерге чалсаңыздар болот. Кийинки Porter 1, көк түстөгү, борту жок. Ассалам алейкум. Канча деп атасыз? 550. 550. Жылы канча болду? 2001. Номериңизди айтып коюңуз, бир угуп койсун. 71 менен. 71 менен. 01 51 11. 01 51 11. Нарашка коюлган эмес, келген боюнча машина. Эмне коюлган эмес? Нарашка коюлган эмес да. Борт коюлган эмеспи ушул боюнча? Болду. Родной краска дейт. Кийинки унаа Ford Transit. 180 дейт. Ford Transit жаңы покраска болгон. Борт бар. Hyundai Porter 2, Кыргызстан номеринде. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? 650 миң deyapmiz. Рефрижераторбу бул, а? Муздатат, иштейби? Номериңиз жокко? Айтып коеюн. 52 менен. 552. 197. 197. 197. 197. Hyundai Porter 2, рефрижератор, холодильниги менен аркасында. Азыркы ысык аба ырайында муздак, торт, сууга окшогон нерселерди жеткиргенге өтө ыңгайлуу. Hyundai Porter 1, кыргыз номерде, ак түстөгү. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? 500 миң. 2000-жыл, механика. 0778 00 57 57 деген номерге чалсаңыздар болот. Же 507 менен 00 57 57. Таза экен, бирок көрүнүш, а? Келип сураштуу, сурай элекпи адамдар? Канчага бербедиңиз? 465. 465ке бербептир. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Hyundai Porter 2, борту жок. Эши дагы жок. Кыргызстанский номерде, 2004-жыл, 630 миң дейт. 990 менен 30 62 63 номерине чалсаңыздар болот.